Саламатсыздар, урматтуу теле көрүүчүлөр, кутмандуу таңыңыздар менен бүгүн биз Борбор калаада жайгашкан кичи зоопарктын бириндебиз. Менин жанымда турган мамалак атайы Орусия мамлекетинен алынып келинген, жашы 1 жашка толо элек. Ал эми бул мамалак күнүнө 3 жолу мына ушундай жер жемиштер менен жана кайнатылган эт менен азыктанат экен. Алдыда ушул зоопарктын ичинде жайгашкан жаныбарлар тууралуу кененирээк айтып беребиз. Түрдүү жаныбарлардын бирдиктүү үйүнө айланган бул кичи зоопаркта жүргөмүштөн тарта мындай 4 түрлүк жандыктарга чейин бар. Алардын кээ бирлери башка өлкөдөн алынып келинсе, кээ бирлери жергиликтүү айыл аймактан кармалган жаныбарлар. Работаем мы с прошлого года. Биздин иштегенибизге 1 жылдын жүзү болуп калды. Жаныбарлардын көбү Орусиядан алып келинсе, айрымдарын жөнөкөй тургундар бага албай калгандыктан же убактысы жоктугунан бизге алып келип тапшырышат. Количество животных местных с разной. Ал эми жаныбарлардын ар бирине аяр мамиле кылып, өз убактысынан кечиктирбей тамактандырууда негизги эрежелердин бири. По животного для каждого вида у нас существует определенный рацион. Жаныбарлардын баары 3 маал тамактанышат. Ошондой эле ар бирине ар кандай жер жемиштерди да тез-тезден берип турабыз. Идут овощи, для грызунов же это всякие. Жаныбарларды көрүүгө келген кардарлар үчүн бардык шарттар жана коопсуздуктар каралган. Өзүңүздөр көргөндөй, алардын ар бири бекем темир тордун ичинде болуп, коркунуч жаратпайт. Тахмина Кенжебек кызы, Азирет Осмонов, Нью ТВ.